Республика бойынша көзөмөл кассалык аппараттарын 53307 субъект колдонууга өттү. Алардын ичинен 28400 программалык, 21800 аппараттык болуп бөлүнөт. Учур талабына жараша кассалык аппаратты колдонуучулардын саны көбөйүүдө. Себеби бул аппараттар колдонууга жеңил жана ыңгайлуу. Былтыр бул аппаратты колдонуучулардын саны 17000 болсо, быйыл 50000ден ашып жакшы көрсөткүчтөргө жетүүдө. Анын алкагында кызматкерлер тарабынан калк арасында түшүндүрүү иштери да байма жер-жерлерде жана соода түйүндөрүндө, кичи базарларда, базарлардын аймагында салык төлөөчүлөргө салык кызматкерлери тарабынан түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүдө. Эмне үчүн ККМ-ды колдонуу керек? ККМ-ды колдонуу менен салык төлөөчүгө кандай жеңилдиктер жана пайда жактары бар ККМ колдонууда? Ушул маселелер боюнча түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп. Кассалык аппарат көмүскө экономикага каршы күрөшүүгө эң чоң шарт түзөт. Себеби салык отчётун тапшырууда ишкерлер түшкөн сумманы азайтып коюшу мүмкүн болчу. Кассалык аппараттарды ишке киргизүүнүн дагы бир жакшы жагы жарандар чекти көп талап кыла башташкан. Анткени бул алардын сатып алууларына кепилдик. Кассалык аппараттар колдонууда анча-мынча жалптар болот, что кээ бир кишилер үчүн бул ыңгайсыз депчи. Биз бул ыңгайсыз болгон жактары менен ар дайым иш алып барып, биз өзгөртүүлөрдү киргизгенге аракет кылып, ушул өзүбүз программалык жактан оңдоо жана элдерге жеңилдик түзүү жагынан иш алып барабыз. Белгилей кетсек, бул иш-чаранын алкагында 1-июнда чек талап кылып байге утуп ал аталышындагы билеттер ойнотулат. Анда жеңүүчүлөргө 2 автоунаа, 10 iPhone, 10 смартфон, 25 даана үй буюмдары тапшырылат. Каалоочулар үчүн иш-чара Ала Тоо аянтында саат 18:00 өтөт. Айдай Ташыбекова, Чыңгыз Садыков, СТВ.